Катардагы жокер Азат Аманбеков бир тууган агасынын сунушу менен 12 жашынан бери самбо күрөшү менен машыгат. Жаштар арасында өткөн бир нече мелдештерде жеңүүчү аталган. Дүйнөлүк биринчиликте ал экинчи орунду камсыздап келген, менин улуу балбан болчу. Аны акыркы бал менен утулдум. Анан экинчи жарым финалда казак балбан менен күрөштүм. Ал да күчтүү балбан болчу. Аны 3-1 эсебинде утуп финалга чыктым. Финалда эң күчтүү 2 жолку дүйнө биринчилигин уткан армян балбан менен күрөшүп, аны акыркы бал менен бир бал менен утуп ушинтип кубок менен чемпион болдум. Самбо боюнча дүйнө кубогу Москва шаарында 24-27 март күндөрү өткөн. Мелдешке Кыргызстандан 10 спортчу катышып, 8 медаль утушкан. Алардын арасынан Азат Аманбеков алтын медалды багындырды. Буйрусам алдыда жакынкы аралыкта бул Азия чемпионатыбыз июнь айында өтөт Ташкент шаарында. Андан дагы эгер мелдештерибиз токтоп калбаса эле дагы эле аралык мелдештерибиз бар. Казакстанда, Россияда ошондой эле жана башка мамлекеттерде. Самбо күрөшү өлкөдөгү эң көп жайылган спорт түрү. Анда ар улуттун күрөштөрүнүн эң мыкты тажрыйбалары камтылган. Кыргызстан аталган спорт боюнча совет учурунан бери биринчи жолу мындай жеңишке жеткен. Бул самбо деген бул өтө туруктуулуктуу, чыдамкөйлүктүү, намыскөйлүктүү, рухтун күчтүүлүгүн талап кылган спорттун түрү. Мына биздин Катардагы жоокерибиз бүт ушул сапаттарды көрсөтө алды, ийгиликке жетти. Жоокердин бул жетишкендиги үчүн жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын жетекчилиги тарабынан 2-чи даражадагы жоокер төш белгиси ыйгарылды. Аскердик кызмат өтөөдөгү эмгеги жана жетишкендиги үчүн берилүүчү сыйлыкка алгачкы жолу Азат Аманбеков ээ болду. Гүлдан Авазбекова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР Бишкек.